Кутман кечиңиздер, мен урматтуу телекөрүүчүлөр, ден соолук программасынын кезектеги чыгарылышы барыңыздарга белгилүү болгондой эле 24-март бүткүл дүйнөлүк кургакчылыкка каршы күрөшүү күнү. Анын алкагында жер-жерлерде түрдүү иш-чаралар өткөрүлүп келет. Ошондой эле биздин өлкөдө дагы бир айлык жарыяланып, 1-марттан 1-апрелге чейин кургакчылыкты бирге жеңебиз аталышындагы көптөгөн иш-чаралар дегиле дарыгерлер тарабынан аксыз текшерүүлөр дагы жүргүзүлүп келген. Дал ушул бир айлыктын жыйынтыгы кандай болду дегиле адамдардын кургакчылык боюнча түшүнүгү канчалык деңгээлде, бул оору канчалык деңгээлде кооптуу, да ушул суроолорго биз сиздерге жооп алып бергени аракет кылабыз. Ал эми студиябызга келген коногубуз менен тааныштыра кетсем. Кайрынса Дыйканбаева, Жалбат облустук кургакчылыкка каршы күрөшүү борборунун кызматкери, ошондой эле Бекболот Аматов, Кызыл Ай коомунун кургакчылык долбоорунун Жалбат облусундагы координатору. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Алгач эле биздин көрүүчүлөрүбүз менен амандашып алыңыздар. Андан кийин дал ушул оору боюнча сүйлөшөлү. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу менин кадырлуу жердештерим. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Менин аты жөнүм Аматов Бекболот. Ушул Кызыл Ай коомунда кургакчылык боюнча проектинин координатору. Эң алгачкы сурообуз эле бүгүнкү күндөгү кургакчылык боюнча абалды билип алсак, биздин областта абал кандай кургакчылык боюнча? Эми биздин областтагы кургакчылык боюнчагы негизги эпидемиологиялык абал азыр 23-жылы бир аз жакшыра баштады. Эгерде бизде 22-жылдын жыйынтыгы боюнча биз 704 жаңы оорулууну тапкасак, 23-жылы 665 оорулууну жаңгаттадык. Бул кичине болсо дагы кургакчылык оорусунун азайып бараткан жөнүндө далилдейт. Эми кургакчылык оорусу тууралуу эгер мүмкүнчүлүк берсеңиздер, бир аз маселе козгоп кетейин. Кургакчылык оорусу да барып мындай коомдо мындай калыптанып келаткан өтө эле коркунучтуу оорулар деп мен сиздерге эсептеп айтелим. Кургакчылык оорусу да бул өнөкөт өтүүчү жугуштуу оорулардын катарына кирет. Кургакчылык оорусунун негизги эле козгогучу бул кургакчылык таякчасы болуп эсептелет. Бул кургакчылык оорусу аба аркылуу жуга турган оорулардын бири. Анан кургакчылык оорусунун негизги белгилери жөнүндө бардыгы эле медиа борборлор тарабынан байма-бай айтылып келет. Бул негизги белгилерин элдин баары эле уже билип түшүнүп калды болуш керек. Ооба, негизи мына ушул көпчүлүк эл түшүнүп калды болуш керек деп ойлоп атабыз. Ал эми эл менен аралашып жүргөн менимче Кызыл Ай коому, сиз айта кетпейсизби, элдердин бул оору боюнча түшүнүгү канчалык деңгээлде экен жана сиздер кайсыл аймактарда иш алып барып жатасыздар? Ооба, азыркы учурда биз ушу Жалал Абад областы боюнча 5 райондо Токтогул, Аксы, Ала Бука, Базар Коргон жана Нокен Кучкарат райондорунда иш алып барып атабыз. Андан сырткары ушу Жалал Абадта, Жалал Абад шаарда жана Сузак ички нижний зона, анан верхний зона болуп ушул жерлерде жумуш алып барабыз, ички жана сырткы болуп. Биз көбүнчө эмнелер менен иш алып барабыз? Кызыл Ай коомунда ошол больница менен ШУТУП эмнелер менен иштешебиз, врачтар менен иштешебиз. Ушуларда пациенттер келип дары ичпей койгондордун ошо өзүнө кайтарыш максатында көп иштерди алып барабыз. Андан сырткары аларды тартуу максатында эл дарыны ичке кызыктыруу максатында өзүбүздүн проект боюнча өзү ай сайын берилүүчү продуктыларыбыз бар. Кошумча өздөрүнчө биз баарын бир чогултуп группа поддержка деп коебуз. Баарын бирге жерге чогултуп ошо чай пете бир жерге отуруп чогултуп баарын чогултуп чай ичирди кылып тамак аш үстүндө оору боюнча талкуу жүргүзөсүздөр демек, э? Көрсөтүүбүздүн башында дал ушул кургакчылык боюнча кыскача бир видео тасмага көңүл бөлөлү дагы, андан ары көрсөтүүбүздү улансак, э? Урматтуу көрүүчүлөр, бизден алыстабай туруңуздар. Деги эле кургакчылык таякчасы кайдан пайда болот жана муну кантип жеңсек болот, мунун баарын биз сиздерге алдыда убакыттарда айтып беребиз. Азыр болсо кыскача маалымат алалы. Эгерде адам кургак учук менен ооруп калса, эмне кылуу керектигин айтып берем. Кургак учук таякчаларына иммундук клеткалардын күчү жетпей калганда, аларга дары-дармектер жардамга келет.
дарлы. Башка ооруларга дагы бир аз окшошуп кетет, э? Мындай өзгөчөлүгү эмнеде кургак учуктун алгачкы белгисин сиздерге барганга чейин биз биле турган. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, кургак учук оорусу негизинен бул дем алуу жолдорун жабыркатат. Ошол себептен негизги эле белгилер бул дем алуу жолунун жабыркаган белгилери биринчи иретте бул 2 аптадан ашкан жөтөл. Бул жөтөл кадимки эле баягы грипп сыяктуу эле башталат, но бирок баягы гриппке берилүүчү башка сезгенүү жөнөкөй сезгенүүгө бериле турган антибиотиктерди алса деле ал эми бул жакшы болбойт, наоборот улам-улам күчөп турат. Анан ошол себептен эгерде 2 аптадан ашык жөтөл болгондо биз уже кургак учук оорусуна атайын текшерүүгө жибериш керек и ошондо кооптоно башташ керек. Андан башка дагы белгилер бар да, бир эле жөтөл эмес. Себеби дегенде бул кургак учук оорусу менен ооруганда бул интоксикация симптомдору деп коет да. Булар адам өзү алсырап баштайт, тез-тез чарчайт, ал куруйт, түнкүсүн тердеп баштайт, түнчүндө температура, дене табы көтөрүлөт. Анан кийин барып-барып жөтөлгөндө кан аралаш, какырык чыгат. Андан соң анан баягы өпкөнүн дем алуу жолдорунун көбүрөөк жабыркаган учурда анда оорулуу демиге баштайт. Дем алуу кыйындаша баштайт. Дем алуу кыйындап уже демиг баштайт. Демек белгилер баягы мисалы жаз жаңы башталганда дагы айрым аллергиялык оорулар барго ошого эле окшош болгону жөтөл 2 жумадан өтүп бараткан болсо кургак учукка сөзсүз түрдө текшерүүгө барып көрүш керек бир сыйра, э? Бул ооруга кабылгандыгын анык болуу же болбосо кургак учук баягы таякчаларынын пайда болгонун бир гана сиздер аркылуу гана биле алабызбы, аппараттар менен гана, э? Эми бул бизде баягы коомдо дагы момундай түшүнүк пайда болуп калганда кургак учук менен ооругандар жалаң эле туп больницаларда, туп кабинеттерде дайым дарыланат, анан табылат дегенчи, азыр андай эмес. Кургак учук оорусун табуу азыр бардык баштапкы медицина мекемелеринде жүргүзүлө берет. Биринчи эле ошо дарыны дартты аныктоо үчүн бизде кургак учук менен ооруган оорулуу айтпадымбы, жөтөлөт деп. Жөтөлгөндө какырык чыгат. Биз биринчи иретте ушул какырыкты текшеришибиз керек. Какырыктан улам билинет. Билинет. Себеби дегенде бизде областта 4 мындай өтө сезимтал аппаратыбыз бар, бул жен эксперт платформалары 4 жерге орнотулган. Алар 2 сааттын ичинде какырыкта кургак учук барбы жокпу аныктап берет. Аралыгында аныктай аласыз. Андан сырткары дагы бизге эми баягы өпкөдөгү өпкө жабыркайт деп эдикпи, анан биз аны мурда көп эле айтып келген, биринчи эле какырык текшеришибиз керек, да, какырык текшеришибиз керек. Бирок ошол эле мезгилде биз оорулардын өпкөсүн рентген текшерүүдөн өткөрөбүз. Бул дагы сөзсүз түрдө өткөрүлүүчү текшерүүлөрдөн өткөрүлөт. Кээ бир учурларда какырыктан кургак учук таякчасы чыкпай калат, а бирок өпкөдө ошол сезгенгендин белгилери табылып калат. Бул башталган түрдө какырыктан таякча табылбай калышы мүмкүн. Айрым учурда какырыктан табылбай калышы мүмкүн демек. Негизи мисалы сиз айтып атпайсызбы, аймактарда иштеп атабыз депчи, кайсыл аймакта мына ушул кургак учук боюнча маалымат көбүрөөк экен деп айта алат болчуңуздар, ушул сиздер иштеген райондор аралыгында? Биздин райондордун арасында баары бирдей эле иштеп келет. Ошол бизге берилген маалымат боюнча ушул Жалал абад шаарында Сузактын нижний зона деп коебуз, ошо нижний зона менен Жалал абад шаарында көбүрөөк катталат десек болот. Ар бир райондордон бардыгында, андан сырткары баарында бирден. Бизге эми биз чектөө коюлган, кандайдыр жакыр, айрыкча жакыр жашаган адамдардын ошо туберкулез менен ооруган учурда, кургак учук менен ооруган учурда биз өзүбүзгө гана кабыл ала алабыз. Ошондой максат менен иш алып барабыз, жардам көрсөтүү максатында. Азык түлүктөн жардам бересиздер, дагы эмнеден? Кандай жардам? Бизде көбүнчө азык түлүктөн жардам каралган. Ошону кызыктыруу максатында дарыга кайтаруу. Андан сырткары өзүбүздүн тежи айтып өткөндөй, биз коомго ар бир жерлерге барып маалымат таратып турабыз, инфосессия деп коебуз. А дарыга кайтарууда кандай ыкмаларды колдоносуздар? Дарыга кайтаруу ыкмаларыбыз ошол биринчилерден өзүнө барабыз, сүйлөшүү жолдору менен, ар кандай өзүнө тартуу максатында сүйлөшүү жолу менен барабыз. Биз албетте биринчиден укугун сактайбыз ал адамдын, ушул эле формаларыбыз менен барбайбыз, себеп
башка адамдар билбеш керек анын ушул курал учук менен ооруп жатканын, ал өзүнө да зыян болушу мүмкүн, мени башкалар билип калды деген максатта дарын ичпей коюшу мүмкүн. Биз ошол себептен алардын укугун сактаганын негизинде бардыгын жашыруун кылып келебиз. Алгач өз мындай жөнөкөй кийим менен эле үйүнө барып сүйлөшөсүздөр. Сүйлөшүп, аларды болушунча кайтарганга аракет кылабыз жана өзүбүздөн сыртка да эч жака чыгарбайбыз. Эч ким билбейт. Маалыматты эч жака чыгарбайбыз. Дал ушул дары боюнча айткым келип жатат да, негизи кургак учук менен ооруган адам баягы көп дары ичет, күчтүү дарыларды ичет деп айтылып келет да, анан сөзсүз түрдө сааты менен ичиш керек деп коет да. Эгерде саатынан өтүп кетсе, же болбосо убагыта ичпей калса эмне болот дарыларды? Эми Жумагүл, сиздин сурооңузга мен мындайча жооп берет элем. Бул көп дары ичет, бир уч дары ичет деген бул илгери өткөн заманга ылайык болуп калды да азыр. Азыр бизде оорулар биздики негизинен эки бөлүнөт. Дарыга сезимтал оорулар, и дарыга туруктуу оорулар болуп эки бөлүнөт да азыр. Дарыга сезимтал ооруларды биз баягы ошо сиз айткан көп дарыларын эле комбинация кылынган таблеткаларын беребиз. Эң көп учурда ал оорулар бизде беш гана таблетка ичишет. Эң көбү бешөөнү гана. Анан кийин анан калгандары басынан 4-3 таблеткадан ал дарыны мындай жакшы көтөрө албай калса да, ал дарынын ичиндеги компоненттеги дарыларды бирден беришке туура келет. Анда дарынын саны бир аз көбөйүп калышы мүмкүн. Дарыдан баш тарткандар менен сүйлөшөбүздү утпайбы бул жак? Ошондо дарыдан баш тарткандар дагы болобу, ичпей койгондо? Болот. Мен сиздерге мындай уялбай эле статистиканы айтып бере алам. Бизде мисалы үчүн 100 оорулуу мындай катталса, алардын областтын шартында, областтагы статистика боюнча 5% чейинки оорулар бул дарыдан баш тарткан оорулар болот. Себеби биздин ооруларды биз дарылап баштаганда эле бул баягы мен айттым го, интоксикация симптомдору азаят, жөтөлү азаят, жеңилдеп калат адам. Жеңилдеп калат, анан оорулу ойлойт. Эми болду, меники уже кургак учуктан жакшы болуп калдым. Эми дарыңарды ичпей эле коеюн деп уже өзүнчө ушу түшүнүк пайда болуп калат да. Анан акырындап баягы дарыдан баш тартат. Эң эле негизги бул дарыдан баш тарткан биз Кыргызстандын областтын аймагындагыларды кайра таап, мына могу биздин партнерлор бар, Кызыл Ай коому, башка коомдук уюмдар менен тартып кайра дарылайбыз. Эң начар нерсе, өтө көйгөйлүү нерсе биздин ошо дарыдан баш тарткан ооруларыбыз сыртка чыгып кетип атат. Россия Федерациясына миграцияга, Казакстанга миграцияга. Ал жакта өзүңүздөр билесиздер жашоо шарттары кандай экени. Айтпасак деле түшүнүктүү болуш керек. Мисалы ошол дарыны ичип жатып, дарыдан баш тарткандан кийин эми баягы жөтөлдөрү басылган менен, дене табы түшкөнү менен оору кайра болушу мүмкүн ошондо адамда, э, толук ичпесе. Ооба, себеби биздин мынабу кургак учук таякчасы деген бул мындай бул өзүнчө бир башкача организм да. Бул кургак учук таякчасы биз дарыларды берип баштаганда эле ал уже өлөсө өлү боло баштайт. Өзүнүн баягы ооруга ооруну мындай козгоо мүмкүнчүлүктөрү азая баштайт. Бирок ал дароо эле өлүп калбайт да. Биз ошол кайрадан жанданат. Көпкө чейин дарылашка туура келет да. 3 айдан 6 айга чейин деп айтылат болчу. Азыр кандай? Эми 3 айдан эмес, биздики азыр 6 айдан. Азыркы бизде дарыланып аткан схемалар боюнча дарынын сезимтал түрлөрүн 6 айдан баштап, 6 айдан 8 айга чейин, эгерде өтө бул дагы оорунун кандай түрүнө жараша болот да. Эгерде оорулу өтө өтүшүп, өпкөдөгү башка органдагы жабыркаган органдар дагы көбүрөөк болсо, ал көбүрөөк дарыланат. Узагыраак убакыт дары ичип, бир ай, эки ай узак дары ичиши мүмкүн. Негизи 1 марттан 1 апрелге чейин бул өлкө боюнча 1 айлык жарыяланган, э. Ал эми сиздерде мисалы ушул 1 айлыктын алкагында ганабы долбооруңуздар, же болбосо уланталабы? Бул долбоорго токтолуп кетсек, 2020-жылдан ушу март айынан баштап иштеп келет кургак учуктун алдын алуу боюнча. Ай сайын өзү бизде иш чаралар болуп турат. Мисалга ушул Жалал Абад шаарында ушул мед коллеждердин мугалимдеринин арасында волейбол өткөрдүк ушу спорттун. Андан сырткары медициналык кызматкерлердин арасында футболду уюштурдук эркектер арасында.
Ну, жагуда студенттердин арасында конкурс деген газета болду. Ушундай мерия менен биргеликте бул жерде марш уюштурдук, чогуу, кросс десек болот ошол. Алар менен чогуу ошол нерселерди уюштурдук. Андан сырткары ар бир райондорго ушундай эле иш-чараларды спорттук жана КВН түрүндө конкурстарды, спорттук иш-чараларды өткөрүштү. Бул буга чейинки жылдар аралыгында өткөрүлүп келген иш-чараларбы? Бул ушул 2020 жылдан бери каждый алар бир март айында ушул курал бүткүл дүйнөлүк курагычка каршы күрөш күнүндө өткөрүп келчи. Анан быйылкы жылкы ураныбыз боюнча ушул курагычк менен күрөшүү үчүн биргелүү. Биргелүү аттуу акциясы болуп өтөт. Ушул бир айдын ичинде ушул иш-чараларды өткөрдүк биз. Быйылкыда ошондо кандай болду? Жылдагыдан өзгөчөлөнгөн? Жылдагыдан өзгөчөлөнгөнү бизде маалымат ушул курагычкту баарына жеткизе билдик десек болот. Волонтерлорубуз көбөйүп атат бара бара. Биз айтып атабыз, биз маалыматты жөнөтөбүз, инфосеси өтөбүз, маалыматтар таза бир жерлерге деп катышуучуларыбыз көбөйөт, барган сары спорттук иш-чараларга чакырсак ошол жерге баары келет дегендей. Биз жеткен маалымат, таркаткан маалымат боюнча ошол эле адамдар башкаларга маалымат таратып, өзгөчөлүгү жылдагыдан көп эле иш-чаралар, спорттук оюн зоокторо же башка садик байдык башка жерлерге көбөйдү десек болот. Спорттук иш көбүнчө спорттук иш-чараларды көбөйттү десек болот. Ыктыярчыларыбыз дагы көбөйүп калды деп атпайсыздарбы? Мына ошол ыктыярчылар деп кантип чогултасыздар? Мисалы ушул эле долбоор боюнча айта турган болсок, өздөрү келеби же өзүңүздөр издейсиздерби? Ыктыярчылар эмне кылып жардам бере алат? Кантип биригебиз дегендей? Эми мурда ошол өзүбүзгө чакырып ушундай волонтер болуп ыктыярчы болуп иштеп бергиле деп айтып келсек, азыркы учурда өздөрү маалымат жеткен үчүн өздөрү келип ушундай иш-чараларыңыздарга ыктыярчы болуп иштеп берели деп келип атышат. Азыркы учурда ошо бизде айтып өткөндөй 24 волонтерубуз, промоутер волонтерлорубуз бар. Биргеликте ушундай дар жерлерде акция өткөрүп турабыз. Кагаздар бекер таркатылат. Маалымат баракчалары таркатылат демек, э? Бекер таркатылат баарына. Ошондой эле бизде Жалал абад шаарында да болуп өттү. Ошол Миркина театрынын алдында баарына маалыматты кеңири жеткирип тараттык десек болот. Дарыгерлерге мына ошол мисалы долбоорлор менен иштөө, маалыматты таратуу жагынан канчалык деңгээлде жеңил болуп жатат сиздерге? Бул айрыкча Кызыл Ай коому менен биз 20 жылдан бери эле иштеп келатабыз. Бул биздин негизги партнерлорубуздун бири болуп эсептелет. Бул Кызыл Ай коомунун кызматкерлери дагы биздин айтпадымбы жанагы дарыдан баш тарткан ооруларыбыз көп депчи. Анан ошол оорулар менен эми биз деле сүйлөшөбүз, кайтарабыз алыбыздын жетишинче. А кээ бир ооруларга башкача мындай мамиле керек, кичине материалдык жардам болуп калы керек, моралдык башка кичине жардам керек. Ал жагынан биздин Кызыл Ай коомунун кызматкерлери өтө жакындан жардам көрсөтүшөт да. Булар өздөрү айткандай инфо сессияларды өткөрөт, буларда мындай возможность бар. Кичине ооруларга азык түлүк жагынан жардам берет, материалдык жардам берип турушат. Анан алардын буяка кайтаруу жеңилирээк. Булар менен жеңилирээк болот Кызыл Ай коому менен сиздерге. Ошол тамак аш жагынан дагы жардам берет деп калдыңыздар. Негизи кургак учук менен кургак учукка кабылган адам дары дармек ичип жатканда аябай күчтүү тамактаныш керек деп коет. Чын эле тамак жагы кандай? Тамак кургак учук оорусу менен ооруган оорулар тамак ашты күчтүүрөөк жеш керек. Көбүнчө жана белок көп, эт азыктары, сүт азыктары, жашылча жемиш көбүрөөк жеп туруш керек. Себеби дегенде организмди өзүнүн мурдагы калыбына күчүнө келтириш керек. Ошон үчүн тамак ашка биз өзгөчө көңүл бурабыз. Оорулар менен дагы аңгемелешүү мезгилине биринчи ирет өзүңөрдөн аябагыла дейбиз. Негизи ошол быйылкы жылы көбүрөөк спорттук иш-чараларды уюштурдук деп айтып жатасыздар. Анан баягы иш-чарага катышкандар үчүн мисалы жеңүүчүлөр же башкалар үчүн атайын кызыктыруучу белектер каралабы силер тараптан, же болбосо жөнөлөбү дегендей? Сөзсүз түрдө белектерибиз бар. Ар бир райондорго да тараттык, өзүбүздө иш-чараларда дагы белектерибизди берилдик, ар бир катышуучуга бердик десек болот. Ушул грамота жана кубоктор менен дагы сыйланды. Баары эле ыраазы болду деп ойлойм. Бул долбоордун алкагында атайын сиздер тарабынан берилет, э? Мисалы ооба, биздин ушул долбоордун алкагында берилген белектер.
дарыдан баш тарткандар бар деп атабыз, сооруга кабылгандар бар дегендей эле, бирок кургак учук менен биротоло жакшы болуп кете алабызбы адам кабылса? Эми Жумагүл, это бул сурооңузга мындай деп жооп берет элем, кургак учук айыгат. Мен аны 100% сиздерге кепилдик берип айта алам да. Себеби дегенде кургак учукту дарылоо үчүн бизде азыр дарылардын бардык түрлөрү бар. Бардык сезимталына дагы турук дарыларга туруктуу, даже бардык дарыларга туруктуу түрдөгү кургак учуктун ооруларын дарылаганга биздин дарыларыбыз, мүмкүнчүлүктөрүбүз, ресурстарыбыз жетишерлик. Сизге акыркы суроом болсун. Долбоор өзүнүн максатына жетти деп айта аласызбы? Кандай жыйынтыкталды? Максатына толук түрдө жетти. Буну биздин статистикада так, маалыматыбыз бар, айтылабыз. Сиздерге ыраазычылык билдирели, атайын убактыңыздарды бөлүп, бизге маалымат бергениңиздер үчүн бул оору жөнүндө, деги эле бүгүнкү абал боюнча бул ооруга кабылгандардын саны аз болсун дейли дагы. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына чыгып калды. Бул оорудан улак болуңуздар дейбиз дагы, ар дүйшөмбү бизди күзөтүп барыңыз.